Номер 14 Токтогул районунун көп мандаттуу шайлоо округу боюнча Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттанган талапкерлер жана алардын шайлоо бюллетениндеги номерлери. Биринчи, Турдукан Жомабекова, институттун бөлүм башчысы. Экинчи, Райымберди Дүйшембиев, Куралдуу Күчтөрдүн генералы. Үчүнчү, Болотбек Борбиев, Кыргызстандын Чикагодогу консулу. Төртүнчү, Арно Эсенкулов, убактылуу иштебейт. Бешинчи, Гүлшаркан Култаева, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. Алтынчы, Тамара Мамытканова, спорттук техникалык коргоо уюмунун жетекчиси. Жетинчи, Мариякан Үтүрбаева, Элдик курултайдын катчылыгынын эксперти. Сегизинчи, Таттибүбү Эргешбаева, жеке ишкер. Тогузунчу, Жеңишгүл Жапарова, мугалим. 10-, Кундузбек Сулайманов, Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышынын экс депутаты. 11-, Нураида Толубаева, юридика факультетинин башкы адиси. 12-, Гүлжан Бердимуратова, кесиптик лицейдин директору. Номер 14 шайлоо округу. Борбору Токтогул шаары, Токтогул райондук мамлекеттик администрациясынын имараты. Шайлоочулардын саны 149 154. Чек аралары: Ноокен районунун Бүргөндү, Достук айыл аймагы, Шамалды Сай шаары толугу менен, Таш Көмүр районунун Таш Көмүр шаары толугу менен, Ак Суу районунун Ак Суу жана Үч Коргон айыл аймактары толугу менен, Кара Көл районунун Кара Көл шаары толугу менен, Токтогул районунун Үч Терек, Кетмен Төбө, Иманалиев, Суеркулов, Толук, Сары Камыш айыл аймактары жана Токтогул шаары толугу менен.